Кыргыздын атын алыска даңкын далайга чыгарып, кыргыз маданиятына ат көтөргүз иш жасаган Күлүйпа Кондучалованын көзү тирүү болгондо быйыл 100 жашка чыкмак. Ал эмгек жолун жөнөкөй мугалимдик кесиптен баштап, советтик Кыргызстанда эң бийик мамлекеттик кызматтарды аркалаган. Кондучалова өз жумушуна так көрөгөч, табигый талантты баалай билген, адамгерчилик сапаты бийик инсан болгон. Она была все время в работе, да, вот в курсе. Ал көп убактысын жумушта өткөрдү. Эмне себептен анын биографиясы басып өткөн жолу жана жашаган жумушу кызыктуу. Анткени ал жетектеген мезгилде кыргыз маданияты өнүгүп өстү. Советтик Кыргызстан болуп турган убакта биздин өлкөдө театр, кино, искусство жаңы этапка өттү. Анткени апам адамдардан табигый таланттарды көрүп алган, баалай билген, көрөгөч инсан болгон. Кыргызстандагы профессионалдык искусствонун гүлдөшү Күлүйпа Кондучалованын ысымы менен байланыштуу. Анткени анын мезгилинде маданияттын биринчи карлыгачтары учуп чыккан. Кинематографияда да бир топ жакшы ийгиликтер жаралган. Кыргыз ССР'нин биринчи тышкы иштер министри жана маданият министри Күлүйпа Кондучалова Тянь-Шандын темир айымы деген ат менен да таанымал. Себеби ал тартипке катуу жетекчи болгон. Мына ушундай камкор министр деп айтсак болот да. Өзгөчөлүк ошол. Ошон үчүн биз жанагындай сыймыктануу менен Кондучалованы доору деп айтып атканыбыз ошол. Өзгөчө сыймыктануу менен айтып атканыбыз ошол. Анан албетте бул эми советтик мезгилдин бир өзгөчөлүгү, ошондо 20 жылдан ашык министр болуп отурганы, балким азыркы мезгилде эми министрлер бизде 1 жылда 2 жылда алмашып кетип атпайбы? Өзүн көрсөткөнгө чейин алмашып кетип атат да. Күлүйпа Кондучалова советтик мезгилде Кыргызстандын маданият министри болуп 20 жылдан ашуун эмгектенген. Анын убагында Бүбүсара Бейшеналиева, Сайра Кийизбаева, Бакен Кыдыкеева, Болот Минжылкыев, Төлөмүш Океев сыяктуу залкарлардын жылдызы жанып, калың журтка таанылуусуна Кондучалованын түздөн-түз байланышы бар. Маданияттын искусствонун адамдары булар өтө кыялы таптакыр башка адамдар болушат. Советтер Союзунун учурунда эле ошондой болчу. Азыркы мезгилде мындай эле коелу. Сөздүн ачыгы эркин жүргөндү жакшы көргөн. Андан тышкары жанагындай анча-мынча мындай ичип койгон, сөздүн ачыгын айтканда ошондой адамдар бул искусствонун адамдары. Ошонун баарын ошо партиялык мезгилде, коммунисттик заманда ошонун баарын көтөрүп, тескерисинче ошонун баарын жаап жашырып, талантын чыгарган Кондучалова. Быйыл белгилүү мамлекеттик жана коомдук ишмер Күлүйпа Кондучалованын мааракеси мамлекеттик деңгээлде өткөрүлүүчү мааракелердин тизмесине кирген. Бирок пандемияга байланыштуу маданият министрлиги Күлүйпа Кондучалова жана кыргыз маданияты аталышындагы онлайн жумалыгын жарыялаган. Саамалыктын алкагында анын кыргыз маданиятынын калыптанышына кошкон салымын чагылдырган атайын түз эфирлер, онлайн көргөзмөлөр жана маданий иш-чаралар уюштурулууда. Эске сала кетсек, 8 июнда биз ошо Күлүйпа Кондучалованын кыргыз адабиятына кошкон салымын белгилеп, биринчи күндө кыргыз адабияты жана китеп дүйнөсү деп ачканбыз. Ошондой эле кыргыз Күлүйпа Кондучалованын жалпы маданият тармагында, анын ичинде кыргыз киносуна, кыргыз театрына, улуттук балет искусствосуна, ошондой эле сүрөт искусствосуна, жалпы эле маданият тармагына кошкон салымдарын ар бири күнүн тармактарга бөлүү менен жарыялаганбыз. От всей души желаем вам доброго здоровья, долгих-долгих лет жизни на радость и счастье советского народа и всего трудового человечества. Кыргыз эл баатыры республиканын маданиятына эмгек сиңирген мамлекеттик жана коомдук ишмер Күлүйпа Кондучалова 1920 жылы 15 июнда туулган. 2013 жылы 7 сентябрда 93 жаш курагында көз жумган. Ал 1958 жылдан тартып 22 жыл бою Кыргызстандын маданият министрлигин жетектеген. 1953-1963 жылдары тышкы иштер министри болгон. Айтолкун Апяева, Бакыт Кошалиев, 5-канал.